Ассалому алейкум! Буга чейин халал сертификатын алган ишканалардын иштөө процессин сиздерге көрсөтөбүз деп айткан элек. Бүгүн ошол күн да келип жетти. Жаңы заказ: курица кисло-сладкий бир, мубарак салат бир. Айтсаңыз, могул кардарлар келгенде сертификатты талап кылгандар барбы? Канча пайызы, мисалы, 100дөн канча пайызы сертификатты сурайт сиздерден? Урматтуу көрөрмандар, бул Дамир мырза, Мубарак чайканасынын жетекчиси. Азыр биз, Дамир мырза, чайкананын ичи менен таанышып чыктык, баарын көрүп чыктык. Эми продукция кайсыл жактан келет? Тамырыбыз ушул. Бул менин келинчегим. Экзамен өтүп, кыйынчылык менен алган. Бул сертификатты алып эле тим болбостон, аны кантип иштетет, ошонун баардыгын бизде бир жыл бою үйрөтөт.